Ассалам алейкум, жаамат, Арашан кой сүйүүчүлөр, кой багуучулар, Чарбакер KG каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, туугандар! Бүгүнкү чыгарылышта эки койду сатыкка койдук. Видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, туугандар, тааныштар менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Могу биринчи видеодо токту, биринчи туут токту, төрт тиш, широкийдин тукумунан. Өзүңүздөр байкагандай, светло рыжий, жүндөрү таза, мойну узун. Параметрин ченеп көрдүк: бою 85, кулак 20. Өзү широкийдин тукумунан, бирок дерзкий деген кочкордун тукумундагы мощный бир кулак баштуу кочкордон качкан. Ал кочкордун дагы видеосун көрсөтөбүз. Бул токтунун бериле турган баасы окончательно 100 000 сом. Дарегибиз Кара Балтада. Азыр экинчи койго өтөлү, экинчи койду көрсөтүп берели, кудай буюрса. Туугандар, бул экинчи кой, жашы алты тиш, бою таза 88, кулак 18, кулак 18. Длинный деген кочкордун тукумунан качкан, бели тегиз, узун, сөөктүү кой. Буюрса, бул дагы бооз. Бул койдун бериле турган баасы 1000 доллар. Эгерде биринчидеги менен могу экинчидеги эки койду тең чогуу ала турган болсоңуздар, анда таза 170 000 сомго беребиз. Байланыш номерибиз 0777 95 95 47. Кызыккандар чала бериңиздер, туугандар. Ассалам алейкум, жаамат, Арашан кой сүйүүчүлөр, кой багуучулар.